Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 8 февралда Бишкек шаарында жайгашкан Дордой соода базар комплексине жана Ош базарына барды. İşkerler menen közmökö сүйлөшүп, контролдук кассалык машина системасын ишке ашыруунун жүрүшүн талкуулап, түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Садыр Жапаров алгач Дордой базарынын ишмердүүлүгү менен таанышуу учурунда işkerler менен баарлашып, ККМ'ди ишке киргизүү боюнча ой-пикирин угуп, аларды тынчсыздандырган суроолорго жооп берди. Анан бир жерде мисалы 2100'дөн ай сайын төлөп атасыз патентке. 8 миллионго жетпейт экен оборотуңуз. Выручкаңыз. Жетпегенде бекер сатыңыз да, эмнеге патентке төлөйсүз? Сизге рахмат. Бул демилге контрабандадан жана эсепке алынбаган товарларды ташып келүүдөн кутулуу үчүн көтөрүлүп жатканын түшүнүшүңүздөр керек. Бизде ишкерлердин эсебинен киреше табуу же алардын эсебинен өлкөнүн бюджетин толтуруу тапшырмасы жок. Тескерисинче, мамлекет алардын иштөөсүнө шарт түзүп берүүдө. Атамекендик экономиканын 40% көмүскөдө калганын айтып, аны ал жактан алып чыгып, ошол эле учурда кечи жана орто бизнес жабыркабасын деп жатабыз. Эгер мурда ККМ'ди ишкер өзү сатып алышы керек болсо, азыр ал бюджеттин эсебинен алынат. Ишкерлердин ыңгайлуу иштөөсү үчүн аксыз уюлдук тиркемелер болот деп түшүндүрдү президент Садыр Жапаров. Патент тапсырасың, бекерсиң. Сен чөлтөгүңдө. Сен телефонуңа гана бересиң. А кассалык аппаратты крупный жана соода борборлору коёт. İşkerler öz kezeginde malumduluktun jetişsizdiginen ulam köp nerseni tüşünböy, oşonduktan bul jaŋılıkka işenbestik menen karaşkanın ırastaştı. Бирок жалпысынан алардын көбү ККМ системасын киргизүүнүн артыкчылыктарын угуп, аны менен иштөөгө даярдыгын билдиришти. Ошону менен бирге алар контролдук кассалык машиналарды киргизүүдө, чекене жана дүң соода сегментин ошондой эле сатылып жаткан товарлардын өзгөчөлүктөрүн эске алуу керектигин белгилешти. Siz neye karşısınız? Kıyım bulduğunuzda. 8 milyonu jetpese. 8 milyonu jetpese siz azı kança patentke akça tülesiniz? Patentke 1200 dönü. Siz tölüveyi satasınız da. Sizge biz mümkünçülük beri atayız. 8 milyonu tavarınız jetpese de atayız. Az 8 milyonu biz daha 15 milyonu götürüyüm de atayız. Oşu o çeyin tavar aparatınız jetpese siz bir deyin tölüveysiniz. Patent kalmayız. Bekir satasınız. Aynı neye karşısınız? Ben oşu onu düşük önce Экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев билдиргендей, бул системаны киргизүү атаандаштык үчүн бирдей шарттарды түзүүгө жана бизнестин ачыктыгын жогорулатууга оң таасирин тийгизет. Жакынкы аралыкта 10 000 ККМ аппараттары сатылып алынууда. Буга чейин пилоттук долбоордун алкагында 10 000 сатылып алынган. Учурда Россиядагы 30 000 ККМ берип жатат. Ошентип жалпысынан Бишкек шаарындагы ишкерлердин негизги бөлүгү камсыздалат. Андан соң мамлекет башчысы Ош базарына барып, ал жерде ККМ системасын ишке киргизүүнүн абалы менен танышты. Мындан тышкары Садыр Жапаров азык-түлүктөрдүн баалары, текчелерге коюлган товарлардын ассортименти менен таанышып, базарга келгендер сатуучулар менен баарлашып, алардын суроолоруна жооп берди. Ошондой эле нан азыктарын сатып алды. Базарга келгендер жана сатуучулар мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, президент Садыр Жапаровко жеке мүнөздөгү суроолорун бере алышты. Мамлекет башчысы ар бирин угуп, тиешелүү мамлекеттик органдарга шаардыктардын айткан өтүнүчтөрүн көзөмөлгө алууну тапшырды. Анан товарды кимден алдыңыз, ошону эле көрсөтөсүз. Сегизинчи февральда Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун катышуусунда Бишкек шаарында жаңы райондук электр тармагы түндүк рети ишке кирди. Мамлекет башчысы жаңы түндүк райондук электр тармагынын иши менен таанышып, имаратты көрүп чыгып, энергетиктер менен баарлашты. Президент Садыр Жапаровко реттин иштөө принциби көрсөтүлүп, кичи эскада системасы, ГИС географиялык маалымат тутуму жана абоненттердин суроо талаптарын сапаттуу тейлөөгө арналган кол борбор программасы көрсөтүлдү. Бул системалар реалдуу убакыт режиминде күнүмдүк электр энергиясынын колдонулушуна жана процесстерге мониторинг жасоого электр жабдууларын картадан табууга мүмкүндүк берет. Түндүк ретинин өндүрүштүк базасынын курулушу 2021 жылдын октябрь айында башталып, 3 айда бүткөрүлгөн. Түндүк рестин курулушу толугу менен түндүк электр ачык акционердик коомунун эсебинен жүргүзүлдү. Бул рет Ден Сяопин Фучик Жибек жолу проспектиси, профсоюзный көчөлөрү чектешкен аймакты түндүк айланма жолунун аймагын тейлейт.
Андан тышкары Достук, Аскаташ, Көлмө, Жеңиш, Ак Босого, Хабитат, Ак Тилек, Красный Строитель, Келечек, Мурасурдо, Калысурдо, Нуркожата, Дордой, Энисай жаңы конуштарынын керектөөчүлөрүн электр энергиясы менен камсыз кылат. Жаңы рет 50 миңден ашык абонентти тейлейт. Дагы да болсо өлкө боюнча өтө жогорку деңгээлдеги муктаждыктарыбыз бар. Эң акыркы 15 жылдан бери бир дагы ушундай көмөкчү чордондор өз күчүбүз менен курулган эмес. Электр энергияны сырттан импорттоп келгенбиз. Мына бүгүн дагы импорттоп алып келип жатабыз. Өзүбүздө ГЭС курган эмеспиз. Мындан ары эми ГЭС-терди куруу маселесин алгылыктуу тема кылып, алдыдагы жылдарда энергетикалык кризистен чыгабыз, деди ал. Садыр Жапаров Кыргызстан электроэнергияны импорттоочу өлкөдөн экспорттоочу өлкөгө айланышы үчүн тынымсыз аракеттер көрүлүп жатканын белгиледи. Кыргызстандын энергетиктери дагы күн түндөбөй иш алып барышууда. Мамлекет башчысы буга чейин Кыргызстан электроэнергияны жогорулатылган баада киловаттын 5 сомдон сатып алып келгенин, ал элге 77 тыйындан төлөп, ортодогу айырма бюджеттен төлөнүп келгенин эске салды. Садыр Жапаров белгилегендей, коңшу Өзбекстан жана Казакстанга болгон сапарынын жүрүшүндө импортолгон электроэнергиянын баасын төмөндөтүү боюнча макулдашууга жетишилди. Биз энергетика системасындагы саясатты өзгөрттөк, бир топ өзгөрүүлөргө барып атабыз, дагы барабыз. Азыр ички инвесторлорубуз дагы 100 мегаваттка чейин чакан гестерди куруп атышат. Бизде өлкө боюнча 200-дөн ашык орунубуз бар. Ал жакта чакан жана ири гестерди курабыз. Биз инвесторлорго кеңири мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип, мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүүгө даярбыз, деди президент Садыр Жапаров. Президент Садыр Жапаров мурунку республикалык диагностикалык борбордун эмгек жамааты менен жолукту. Кыргыз Республикасынын президенти 8 февралда саламаттыкты сактоо министрлиги тарабынан көп тармактуу клиникалык балдар ооруканасы болуп өзгөртүлгөн мурунку республикалык диагностикалык борборго барды. Мамлекет башчысы имараттарды көрүп эмгек жамаат менен баарлашты. Мекемедеги кырдаал боюнча пикирлерди угуп, суроолорго жооп берди. Дарыгерлер реорганизациялоо процессин токтотууну суранып, ага ылайык мекеме иш жүзүндө борбордогу балдар ооруканаларынын биринин филиалына айланарын билдиришти. Ошондой эле коммуналдык төлөмдөр, эскирген жабдуулар жана башка көйгөйлөр тууралуу айтып беришти. Президент Садыр Жапаров баарлашуу жүрүшүндө анын бүгүнкү сапарынын максаты диагностикалык борбордун ишмердүүлүгү менен таанышуу жана аны өнүктүрүүгө көмөк көрсөтүү экенин белгиледи. Жамааттын пикирин эске алуу менен мамлекет башчысы президенттин администрациясына мекеменин иштөө багытын сактоо менен улуттук макамын берүү маселесин иштеп чыгууну тапшырды. Февральда Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров өлкөнүн социалдык-экономикалык, интеллектуалдык жана маданий потенциалын өнүктүрүүгө олуттуу салым кошкон ошондой эле кесиптик ишмердүүлүгүндө жогорку жетишкендиктерге жетишкен жарандарга мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Сыйлыктар маданият ишмерлерине, мугалимдерге, экономисттерге, курулушчуларга, саламаттыкты сактоо системасынын, мамлекеттик кызматтын, жергиликтүү өз алдынча башкаруунун, байланыштын жана дене тарбия жана спорттун, айыл чарба тармагынын кызматкерлерине, коомдук уюмдардын өкүлдөрүнө, массалык маалымат каражаттарынын кызматкерлерине жана башка көптөгөн адамдарга ыйгарылды. Мамлекет башчысы өз сөзүндө мейли аскер кызматчысы болобу, же айыл чарбасы менен энергетика тармагынын адамы болобу, мейли шаарыбыздын тазалыгын көзөмөлдөгөн ишкананын мээнеткеч жумушчусу болобу, адал эмгектенген ар бир адам коомдуу жакшыртууга салымын кошуп жатканын белгиледи. Президент Садыр Жапаров биримдикти жана ынтымакты сактап, жапа тырмак иш кылсак, бабалар мурастаган мамлекеттүүлүгүбүздү, жерибизди, нускалуу элибизди өнүктүрүп, өстүрүп кетүү мүмкүнчүлүгүн туура пайдалана аларыбызды белгиледи.
Düğünü bir minütte ayarlabay alga jılığının, almaşuunun üstünde bolup jatkan malda mamleket menen komşuluktun özögün түзгөн, сиздер сындуу эмгеги өткөн өкүлдөрүнүн көздөгөн максаты, беттеген ою, жасаган иши, сүйлөгөн сөзү төп келиши шарт. Ал үчүн урагыс биримдигибиз, бири-бирибизге бекем ишеничибиз, чын дилден сый-урматыбыз өтө маанилүү. Байыркылыгы менен башкалардан, көөнөлүгү менен көптөрүнөн айырмаланган нускалуу элибиз bir jakadan baş, bir jeңден kol çıkara, bir tuunun astında birimdiktüü bololu dep söz berişip iyiliktirge jetip kelişkeni jön emestir. Biz üçün bul uluu jol azırda jarkın kelecekke alparçu tüz bagıt. Aspettep saktap amanat kılgan murastarın andan arı ulap ketüünün jol kartası. Урматтуу сыйлык ээлери, айтайын дегеним, баарыбыз биримдикти жана ынтымакты сактап, жапа тырмак иш кылсак, бабалар мурастаган мамлекеттүүлүгүбүздү, көз жоосун алган касиеттүү жерибизди, ага төрт тарабы шай келген нускалуу элибизди өнүктүрүп өстүрүп кетүү мүмкүнчүлүгүн туура пайдалана алабыз, деди президент Садыр Жапаров. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу сыйлык ээлери жана бүгүнкү салтанатыбыздын кадырлуу меймандары. Бүгүнкү сөзүмдө жалпы эл жүрттүн назарына илинген инсандарды учурунда баалап, барктап, кастарлап алуу улуттук рухту даңктоого, шыктандырууга багытталган мамлекеттик саясат болуп эсептелет деген сөздөр менен баштагым келип турат. Андыктан Кыргыз Республикасынын социалдык, экономикалык, интеллектуалдык жана маданий потенциалын өнүктүрүүгө кошкон зор салымы, ошондой эле кесиптик ишмердигиндеги албан жетишкендиктер үчүн бир катар мекендештерибиздин эмгегин баалап, мамлекеттик сыйлыктар жана наамдар менен сыйланып жатышы жалпы коомчулук сыймыктана турган окуя. Кудай берген таланттын же талбай иштеп, талбай изденүүнүн өз кесибин сүйүп, мээнет төгүүнүн акыбети сөзсүз кайтары мына бүгүнкү сыйлык ээлеринин басып өткөн байсалдуу жолунан эле ачык көрүнүп турат десек жаңылышпайбыз. Коомчулук сыймыктанган эл сыймыктары калың журт үчүн шамчырак болуп, аларды алга сүрөп, шык дем берип, акыры улуттун уңгусу менен өзөгүн түзүп калат тура. Элибиздин сый-урматына татыган ар кыл кесиптин чыныгы кесипкөйлөрүнүн эмгегин баалоонун өзү эле мен үчүн дагы ары сыймык, ары кубаныч, ары атуулдук милдет болуп турат. Сиздерди чын жүрөктөн куттуктап, ата мекен алдында кылган ак кызматыңар үчүн силерге ыраазычылык билдиремин. Эми мамлекеттик сыйлыктар менен наамдарды ыйгаруунун бул жолку себептерине токтоло кетейин. Өнүгөм деген өлкө эң ириде мамлекеттеги билим берүү системасына олуттуу мамиле кылуусу шарт экенин дүйнөлүк тажрыйба тастыктап келе жатканы баарыбызга жакшы маалым. Мына ошондуктан эң алды менен мугалимдин айтканы санат, учканга канат экенин эске алганыбызда бүгүнкүдөй бир жагынан пандемияга айланган коронавирус илдети өкүм сүрүп турган чакта, экинчи жагынан экономикалык абалдан улам төккөн мээнетине жараша эмгеги бааланып, татыктуу маяна ала албай турган маалда, үчүнчүдөн улам жаңы муундун көз карашы өзгөрүп, аларга билим берүү укмалары, окуу куралдары, окуу материалдары шайкеш келбей жаткан учурда, кыскача айтканда, бул тармактын кескин реформасы талап кылынып жаткан заманда келечек муундарга татыктуу тарбия менен терең билим берүүнүн түйшүгүн тартып, алдыга коюлган максаттарга жетүүгө бар күчүн, кубатын бүт өмүрүн арнаган мугалимдерибиздин эмгеги ополтоодо экенин эч ким тана албас. Аты аталса куту сүйүнөт дегендей, алардын ичинен Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими сыйлыгына татып отурган Өмүрзак Мамаюсупов, Халима Ашырбаева, Маша Чыныбаева сындуу эже агайларыбыздын ысымдарын атасам, алардан таалим тарбия алган канча муун өкүлдөрү, канча мектеп бүтүрүүчүлөрү кубанычы коюнуна батпай, маңдайлары жарыла сүйүнүп турары анык. Ал эми колунун эми өтүп, жараткандын амири менен шыпасын тийгизип келген ден соолук сакчыларынын түмөн түйшүк эмгегин кимдер гана баалабайт. Аларга чын жүрөктөн чыккан ыраазычылык сөздөрдүн айтпаган жан болбосо керек. Айрыкча ак халат жандарыбыздын кадыр баркы дүйнөнү тоорган коронавирус илдетине каршы күрөшүп жатканда айрыкча билинди. Катарында Иванюк
Людмила Владимировна, Касиятхан Бекибаева, Канышай Осмонова, Айчурек Жумалиева жана башкалардан турган жоон топ дарыгерлердин, врачтардын сыйланып жатышы айтылган сөздөрдүн далили. Ал эми Мамбет Акун Намазбеков 15 миңден ашуун кан тамыр ооруларын хирургиялык жол менен дарылап, ондогон ойлоп табуулардын автору болууга жетишсе, Надырбек Аскаров аттуу жараныбыз жакырчылыкта жашаган жалгыз бой адамдарды жана кары картаңдарды коронавирус илдетинен сактап калууда жан аябай көмөк көрсөткөн. Кандай гана жагдай болбосун, кандай гана кырдаалга кирептер болбойлу, маданият тармагынын, адабият менен искусство жаатынын кызматкерлеринин чагалыкпай эмгектенип, кылымга калчу көркөм дөөлөттөрдү жаратып жатышы суктана турган көрүнүш. 80 жашка чыкканча эң сонун роман повесттерди жаратып келген аксакалыбыз Мелис Абакиров, кыргыз сүрөтчүлөрүнүн жана скульпторлорунун даңкын улаган Виктор Шестопал, Жылкычы Жакыпов, Нарынкул Турпанов, Базарбек Сыдыков, композитор Сардарбек Жумалиев жана башкалар улуттук маданиятты жаңы деңгээлге көтөрүштү деп эсептейм. Ал эми Чыңгыз Айтматов атындагы театрда эмгектенип, 150'den aşığın rol jaratkan aktrisa Marusich Aleksandra Yevgeniyevna alıskı London'a çeyin barıp, Shakespeare'din kaharmandarın oynogon Alımkul Isakov iskustuva'a kızmat ötöönün nağız örnögün körsötüşüüdö. Meyli asker kızmatçısı bolobu, je ayıl çarbası menen energetika tarmağının adamı bolobu, meyli şaarıbızdın tazalığın gözümöldögön işkananın meynetkeç жумушчусу болобу, же массалык маалымат каражаттарынын өкүлү болобу, адал эмгектенген ар бир адам коомду жакшыртууга салымын кошуп жатат десек болот. Ошондой адамдардын катарында атактуу генерал Мырзакан Субанов, ветеринария тармагынын кызматкери Тазабек Бокушев, социалдык коргоо тармагынын кызматкери Батырбек Абдымамытов, тазалык муниципалдык ишканасынын айдоочусу Акылбек Ырысбеков, Бишкек штамптоочу заводунун цех начальниги Геннадий Сиротин жана башкалар бар. Эми бул жерде отурган ар бир сыйлык ээси тууралуу айта берсек, узун сабак кеп болчудай. Бир гана белгилей кетчү нерсе, баарыңыздар ушундай алкоолорго татыктуусуздар.